Менен тааныш болуш керекпи? Жок, мен сизден жөн эле сурап атам, кимсиз? Жок, мен деле жөн эле сурап атам, Көк клуб менен эмне болдуңар деп эле, как активист катары эле мен деле. Эчтеке болгон жокпуз. Бирдеке болду. Жок, болбоду беле тиги немен интернетке чейин, Жогорку Кеңешке чейин силердин Интернеттен көрдүңөр да баарын. Жок, Жогорку Кеңешке чейин силердин видеоңорду көрсөтүп неметип атпайбы Көк клуб, туурабы? Ошол боюнча эмне болду, жабылдыбы иш же жөн эле бүттүбү? Билбейм, мен маалыматым жок. Ой, кандай жабылды дагы, значит, иш, э? Эмне жөнүндө айтып атканыңарды. Жок, просто мындай мага дагы Көчөдө кетип. Орой жок, мен көчөдө эмес, силер негизи эле мындай орой отношение кыласыңар го деп койдум. Себеби мен татынакай эле сизден сурап атам да, шеф дедим, шеф Жолдош менин атым. Сиз келдиңиз. Мени тааныбайсызбы? Учураштыңыз, мен сизди тааныбайм. Сиз мага келип эле учурашкан жоксуз. Айттыңыз, өткөндө Кокулов менен эмне болду деп. Шеф деп эмес, мен сиздин колуңуз бошобой жатыр, мен сиз менен учурашайын десем, учурашып коюш эми юрунда эле колумду сунуп коем, мынтип элечи. Сыңар, мен сизди тааныбасам, биринчи жолу көрсөм, мага келип алып эле суроо берип атсыңар. Мен сизден сурадым да, экөөбүз бири бирибизди тааныйбызбы деп. Сиз Же бир мени башка бир мени Ташиевден сурасаңар, тааныбайм. ушундай баланы тааныйсызбы деп. Садырдан сурасаңар, Садырдан, жок, Садырдан сурасаңар, мени тааныйсызбы депчи биринчи. Байке, эмне керек эми? Жөн эле ызылдай бересиз. Жок, ызылдаган жокмун. Мен аны алардычы, мен Ташиев менен мына Садырды мына бетинен айтам, мынакей. Жок, Мен аларды байке, сөккөм Жолдош байке, даже менчи, мага эмне сөккөм мен сурооңуз аны. бар? Мага эмне сурооңуз? Жок, мен силерде сурооңор жок, просто мен Жок, ошондо анан бир ачуум келген, анан мен эмне кетип болду баратсам, деп эмне эле асылып сурап. атасыз мага? Жок, мен сизге асылган жокмун, Жок, сурап эмне, койдум. ана видео тартып Шеф, сиз Не? жок, сиз мага орой жооп бергенден кийин анан мен алып чыгып атам Экөөбүз мунучу. бири бирибизди тааныйбызбы? Тааныбайбыз. Көрдүк белек Жок. бир жерден бири бирибизди? Көргөн эмеспиз. Анан эмне, анан жөн эле кетип бараткан кишиге Эми мен асыла бересиз? сизден таптакай эле сурап койдум да, А мен просто. татынакай сурадым Шеф, го. сиз А экөөбүз бири шеф деп өтүнбүз Жок, сизди, хорошо, туурабы? биз экөөбүз бири бирибизди тааныйбызбы деген сөздө эмне жаман? Бирдеке жаманбы? Жок, жаман эмес. Просто мен сизден сурадым да, шеф, баягы иш эмне болду десем эле орой мен сурадым. мамиле жасап Жок, баштаганыңыздан хорошо, мен эмне таң калдым да. Э, Жолдош, жөн эле артисттен, эми артисттенгенде мындай чеги болот да. Мен жөн эле сурадым. Экөөбүз бири бирибизди тааныйбызбы деген эмнеси орой? Жок, эми мени сиз тааныбасаңыз, анда Садыр Жапаров менен кимге барсаңар, Ташиев деп сурасаңар, тааныйсызбы депчи.